Мен өзүм 64, 65 болуп калдым уже. Белим ооруйт, бутум ооруйт, белимде грыжа бар, канча жыл болду, бир 15 жыл болуп калды. Анан алсызмын. Быйылкы жылы вообще эле чай ичип бүткүчүмөн да тердеп кетемин. Бир дагы мындай кубатым жок, алим жок. Ошого мына 58-иңди баардыгы мактайт, мактабаган адам жок. Ошого азыр акчам жогураак, бир 10 штук бере аласыңбы? Анан аны ичип көрүп, результат жакшы болсо, мен пачкалап алып ичет эдим. Буга чейин көп немелерди ичтим, бир результаты жок болду. Мындай фирмалардыкын алып ичем, больницаларга тынбай жатам, ушул лечение менен эле жүрөмүн. Ошого сага неме кылып атканым, бир 10 штук берсең, каерден аламын, канча сом болот, бере аласыңбы? Ошону ичип көрүп, анан кийин неме болсо, пачкалап алганга аракет кылайын. Динара, сенден сураныч, ошого кандай дейсиң, мага жооп айтып койчу. Билбейм. Жакшыбы? Точно билбейм, группа келип калды. Ошо көбүдөн эчтен, анан ошол эжем: «Жакшы, ушуну алгын, шакар, ушуга неме кылгын, сен неме кылып коем», — дегенден коштум деп эди, бирок келип калды да. Группага кошулуп калдым. Группадан отзывдарыңды көп окуймун, вообще жүдө жакшы мага неме кылат да, таасир берет. Алып иче элек эле таасир бере берет. Ошого анан акыры бүгүн анан жаздым да. Өзүң каерден алсам болот, ошону алайын деп атам да. Ошо бир эжем кошкон мени. Ошонун группасы силердин группаңарда барбы, жокпу, билбеймин ону. Ошондой болгондо, Динара, мага берсең, мен алып ичсем. Давлениега дагы.